20 соток жер аянты 140 000 доллар кеми бар деп, шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Сокулук району, Токпай айылы болуп калат. Сиздер бул дарекке келүү үчүн бул тараптан Селекция, Күнтуу тараптан чыгып келсеңиздер болот, а бул тарабынан болсо Маловодный, Шопоков тараптан келесиздер. Ошон Шопоков тараптан келгенде Кызыл Туу айылы бар, ошонун централдык көчөсү менен түп түз келсеңиздер, Токпай айылы. Ушул централдык жолдун жээгинде жайгашкан, узун туурасы 22ге 90 болгон таза 20 соток жер аянты, туугандар. Баасы 140 000 доллар деди. Чек араларын бир катар көрсөтөйлү. Тетиги ушул пескоблоктун бүтүшүнөн наркы асман көк цветтеги дубалдын башталышынан, анан бул тарабы тетиги ушул төртүнчү тумбага чейин болуп калат: бир, эки, үч, төртүнчү тумбага чейин. Жүрүңүздөр, ичинен дагы бир катар көрсөтөйлү. Анан бул жакта мектепке балдарыңыздар Күн Туу айылына же Кызыл Туу айылына барып келип окуса болот, туугандар. Бул жерден, ушул чоң трассадан маршруттук каттамдар каттайт. Бул тарабы Сокулук тарапка чыгып кетсеңиздер болот, бул тарабы Селекция тараптан Бишкек тарапка дагы түшсөңүздөр болот, туугандар. Ушул дареги болсо ушул Токпай айылы, централдык көчө, 63-дарек, ушул кошунанын дареги болуп калат, туугандар. Анан тетиги воротанан эсептегенде бир, эки, үч, төртүнчү, мынакей ушул туштан, ушул тумбадан те ушул жака түп түз кетет. Бул жак жагы 90 метр, бул жагы 22 метр. Азыркы учурда мындай бир аз бүтпөгөн курулушу бар экен. Анан ушуну дагы бузуп, түздөп, өзүңүздөр каалаган бир курулушту, чоң үйдү салсаңыздар болот, туугандар. Мынакей ушул чоң жолдун жээгинде болгондугу үчүн бизнес катары колдонсоңуздар дагы болот: строительный магазин же болбосо продуктовый магазин, айтор, баардык нерсеге ыңгайлуу, кенен болгон 20 соток жер аянты, туугандар. Өзүңүздөр дагы бир катар келип көрөсүздөр. Ушул туштан кетет чек арасы, ошо тумбадан түп түз бул тарабы те 90 метр экен. Анан бул жака сарай салсаңыздар дагы болот, мал чарбачылыгын кылсаңыздар болот же болбосо жанагы бак дарак отургузуп, багбанчылык менен алектенсеңиздер дагы болот экен, туугандар. Мынакей бул жак чек арасын дагы бир катар көрсөтүп коелу. Мынакей тетиги бак дарактарды көрдүңүздөр, ошол жака чейин тетиги ошол өзү чек арасы билинип турат. Ошол жактан дагы 22 метр, узуну 90 метр болгон таза 20 соток жер аянты, туугандар. Кызыл китеби бар, баардык документтери так таза, колдо. Баасы 140 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Эсин номери описанияда турат, чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Сиздер менен Тез кабар болду. Лайктан басып, комментарийден жазып, дос тууган, анан ушундай пустой участкасын издеген тааныштарга жөнөтүп коюңуздар. Ассалому алейкум.